Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? 21-июнь 2024-жыл, Бишкек шаары. Эртең мененки курстарды көрүп алыңыздар. Эгер каналга каттала элек болсоңуздар, оң тарапта «Подписаться» кнопканы басып, каналга катталганды жана видеого лайк басканды унутпаңыздар. Анда эмесе кеттик. Бул жерде партнер акча алмаштыруу жайын көрөбүз. Доллар 86 сом 80 тыйын, рубль 96 тыйын, сатуу 98 тыйын, туугандар. Инвест, достор, бул жерде доллар 86 сом 80 тыйын, доллар өсүптүр. Рубль сатып алуу 96 тыйын, сатуу 97,5 тыйын. Бул обменкада курс плюс: доллар 86 сом 80 тыйын, рубль 96,5 тыйын, сатуу 98 тыйын. БМК: доллар 86 сом 80 тыйын, рубль 96,3 тыйын, фунт 110 сом, юань 11 сом 09. Усман Финанс: доллар 86 сом 80 тыйын, рубль 96,2 тыйын, сатуу 97,7. Бишкек Петролиум, бензиндин баасы кандай болуп атат, көрө кетебиз. Бул жерде 95 72 сом 40 тыйын, 92 65 сом 40 тыйын, солярка 72 сом 40 тыйын. 21-июнь 2024-жыл. Жумаңыздар маарек болсун, туугандар. Лев Толстой, Тыныстанов көчөлөрүндө пробка баары ушул жака салып атат. Бензиндин баасы мына ушундай болду. Ушу менен видеону аяктайбыз. Тапканыңыздарга береке берген болсун. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Саат 10:00га карата көрдүңүздөр, курс ушундай экен. Болгонун көргөзүп бердик, туугандар. Советский, Баканбаева, Бөкөнбаев жана Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишинде жол жабык, достор. Айта кетели, автобустар анча бияка жүрбөй жатат, ошондуктан байкаштырып келиңиздер, достор. Мынакей, Советскийде, Абдрахмановдо бир эки эле автобус жүрөт. Баканбаевага бул жагына кайрылып атат и бул жагына кайрылып атат. Ушундай маалымат, достор. Жолду жасап атат, Горькийге чейин мосттун ичи баары жабык, туугандар. Ой пикир ачык, комментарий калтырыңыздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду.